Кыргыз жараны концепциясынын алкагында Ленин райондук администрациясында кеңешме жыйын өттү. Анда концепцияны ишке ашыруу боюнча иш чаралар планы бекитилип, этностор аралык коомдук консультативдик кеңештердин ролу талкууланды. Эми көп улуттун өкүлдөрү иштеген мекеме, ишканалар менен тыгыз иш алып барылат. Ошондой эле 19-февралдан баштап аким шаар тургундары менен жолугушуу өткөрөт. Бул иш аракеттер өлкө башчысынын жарлыгы менен бекитилген 2021-2026-жылдары Кыргыз Республикасында «Кыргыз жараны» деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясынын негизги багыттары тууралуу түшүндүрмө берүү максатын көздөйт. Концепциянын алкагында биздин Ленин району Бишкек шаарындагы пилоттук район болуп бекитилген. Ушул иш чаранын алкагында биз былтыртан баштап бир топ жумуштарды аткарып келип атабыз. Ушул кыргыз жараны боюнча түшүнүктү калыптандыруу, коомдо өсүп келип аткан муундардын арасында калыптандыруу боюнча бир топ иш чараларды өткөрдүк.